Кыргызстандын муфтияты тармактык маркетинг арам деген номер 5 фатвасын чыгарган. Эмнеге мындай өкүм чыгарышты жана ал фатвада кандай каталар бар көрүп кетели. Биринчи пункт, биринчи бөлүм. Тармактык маркетинг анын бардык түрлөрү, линейный, ступенчатый, матричный, бинарный, смешанный жана башка менен төмөндөгүдөй шариаттык эрежелерге дал келбестиктер себебинен тыюу салынат. Арам дейт. Кош жекит, гарар, белгисиздик, тобокел, коркунучу. Мунун баарын окуп отурсам азыр көп убакыт кетип калат. Кыскача айтып кетсек, демек киргизген акчасын ал чыгара алабы, чыгара албайбы? Кардарлар таба алабы, таба албайбы? Ошол киргизген акчасын киреше катары кайтара алабы, кайтара албайбы? Белгисиз. Андыктан ал киргизген акчасын жоготуп коюшу мүмкүн деп атат. Жана экинчи бөлүмүндө Куран Каримден цитата алыптыр. Ал жерде негизинен мас кылган ичимдик, кумар жана сыйынуу жана башка шайтандын иши буга ишенбегиле деген маанидеги ошол цитатаны келтириптир. Бул жерде кайсынысы тармактык маркетингге тиешелүү жазбаптыр, бирок менимче кумар оюндары экономика бизнес темасына жакын экен. Ушул кумар сыяктуу болуп калат деген мааниде алган окшойт. Негизинен Куран Каримде гарар боюнча жазылбаптыр, бирок кумар жөнүндө жазылыптыр. Демек ошодон алыс болгон депти да. Демек көрүп кетели, дегиле кандай гана бизнес ачпаңыз, эгерде жаңы бизнес ачып аткан болсоңуз, сиз эч убакта алдын ала канча кардар табасыз, киргизген акчаңыз чыгабы чыкпайбы, канча убакта сиз кирешеге чыга аласыз, качан өзүн өзү актайт, качан ижара жана башкаларды актайт, аны сиз алдын ала пландаштыра албайсыз. Көп жылдык стажыңыз бар болсо дагы, бул жаңы бизнес болсо пландаштыра албайсыз. Жада калса сиз бир дүкөн ачып, экинчисин ачып атканда аны пландаштыра албайсыз, билбейсиз алдын ала. Ал эми көп жылдык бизнес бар болсо, аны сиз пландай аласыз. Тармактык маркетингде дагы жаңы келген адамдар аны пландай албайт. Демек, бардык эле бизнестерде, эгер тобокел маселени алсаңыз, тобокел маселеси бар экен. Болгону кадимки бизнес ачуу үчүн сиз 100 000 деген, 500 000 деген миллиондогон акчаларды киргизип, анан кийин болбойбу? Анан кийин жашоодо көрөсүз, же болбосо байып кетесиз келечекте акырындык менен, же болбосо аны чыдабай жаап коесуз, чыгашасына чыдабай, 1 жыл 2 жыл убакыт кетет жок дегенде раскрутка кылуу үчүн, же болбосо банкрот болуп үйүңүздү, автоунааңызды эгер карызга баштаган болсоңуз алдырасыз. Бул кадимки эле көрүнүш. Божомол, белгисиздик, гарар бар экен ал жерде. Эгерде биз тобокел маселесин алсак, ал эми кумар маселесин алсак, ал экинчи пунктта көрүп айтып берем. Демек бул бар экен. Болгону сиз эгер колуңуздан келбей калса, сиздин кошуна же конкурент ишкерлер эч убакта ошол тармакта тажрыйбалуулар сизди үйрөтпөйт, тажрыйбасынан бөлүшпөйт, акысыз сабак да өтпөйт. Өткөндөр болушу мүмкүн, бирок сизден акчасын алып анан сабак өтөт. Бирок эгер ал сизге айткан нерселер иштебей калса, ал кайра кепилдик түрүндө сизге акчасын кайтарып бербейт. Демек, болбосо алдын ала акчасын алат. Биздин учурда ишти баштаган адам болгону 1000 сомдук, 1,5 сомдук продукция алып баштайт. Колунан келбей калса, ал эч нерсе жоготпойт. Себеби ансыз деле башка дүкөндөрдөн алып аткан продукцияны алып атат. Башын жууганы, тишин жууганы, идишин жууганы, витамин, үйүнө керектүү идиш аяк жана башкаларды алып атып баштап атат. Ал башка дүкөндөн деле алып атат, бирок эмнегедир бизнес баштай албай атат башка дүкөндөр менен. Ал эми биздин интернет дүкөн менен алып, ал интернет бизнесин баштап атат Фаберик менен биргеликте. Колунан келбей калса, эч нерсе жоготпойт. Бирок анын колунан келбей калбаш үчүн биз акысыз аларды үйрөтөбүз. Акы албайбыз сабактарыбызга. Жана ал колунан келбей калса, кокку аренда төлөйм, кокку мен айлык төлөшүм керек элге деген баш оорусу жок. Ал колунан келбей калса, эч нерсе жоготпойт. Эмнеге анда кадимки бизнесте арам деп туруп, тармактык маркетинг Фаберик адал деп койбой атат. Божомолдук, белгисиздик болуп атат. Бирок биздикинде момундай тобокел болуп атат. Убакытта жоготушу мүмкүн, акча жоготпойт. Ал эми кадимки бизнесте мондай тобокел болуп атат, бирок аны арам деп айтат. Эмнеге мындай көрүнүш болуп атат?